Достор, Финка банк, Финка банкта рубль 1 сом 02 тыйындан алып, 1 сом 1ден сатып атат, достор. Долларды 93төн алып, 95тен сатып атат Финка банк. Ассаламу алейкум, биздин каналдын катталуучулары жана коноктору, саламатсыздарбы? Бүгүнкү күн 6-апрель 2022-жыл, саат 10дон 15 мүнөт өттү. Эртең менен 93төн алып, доллар 95тен сатып атат, рубльди 1 сом 02 тыйындан алып, 1,2ден сатып атат, достор. Эко Исламик банк. Достор, Капитал банкка келип калдык. Капитал банкта рубльди 1 сом 02 тыйындан алып сатып атат, 1 сом 1ден сатып атат рубльди. Доллар 92,50ден алып, 94,50ден сатып атат. Капитал банк. Айыл банк алмаштырып атат, мынакей, достор. Долларды 90дон алып, 92ден сатып атат. Рубльди 98 тыйындан алып, 1 сом 1ден сатып атат. Достор, Финанс кредит банк рубльди 1 сом 02ден алып, 1 сом 140тан сатат. Долларды 92,50ден алып, 94,50ден сатып атат. Достор, лайк басып коебуз, башка бир туугандарга сиздер себепкер болосуздар, башка бир туугандар да көрөт. Лайк басып коюңуздар. Аман банкты көрөбүз, достор. Аман банкта 1 сом 02ден алып, рубльди 1 сом 150ден сатып атат. Долларды 92,50ден алып, 94,50ден сатат. Ушул менен видеону аяктайбыз. Биз Моссоветтеги банктарды билип бердик. Сак саламатта туруңуздар.